Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, жалпы унаа сүйүүчүлөр, сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындагы борбордук автоунаа базарына келдим. Бүгүнкү күнгө ишемби, 2023-жылдын 27-май күнү. Ар жуманын ишемби күнү дал ушул базарда автоунаа базары болот. Бул жерге Баткен облусунун аймагынан ар кандай автоунаалар келип, базардын көркүнү, кызыгын ачып турган мезгили. Бүгүн силерге бул чыгарылышта дал ушул базардагы автоунаалардын баалары менен кенен тааныштырам. Андыктан бул чыгарылышты зерикпестен акырына чейин көрүңүздөр. Баткенде машинанын баалары кандай, баарын алдында билесиздер. Так, мен азыр, урматтуу көрүүчүлөр, силерге башында эскертип кетейин: ээси бар жана маалымат кагазы бар автоунааларды гана сиздерге баасын билип бере алам. Анан могу силер көрүп турбайсыздарбы, Матизде ээси дагы жок, маалымат кагазы да жок. Мындайлардын эч кандай баасыны дагы, жылын дагы айта албайбыз, аны туура түшүнөсүздөр. Так, мына Ланосту көрөлүчү. Мына жерде Ланос жазып коюптур: жылы 96, объем 1.5, донус мотор дейт, баасы 120 000 сом, телефону 779 75 94 94. Мына ушул номердеги ак түстөгү Ланос автоунаасынан бул чыгарылышты баштадык. Так, мынакей салону, механика коробка, жылы 96 экен. Бир четинен көрүп кете беребиз. Могул жерде мынакей Нексия турат. Нексияга дагы көпчүлүк адамдар кызыгат. Россия номериндеги ак түстөгү Нексия бир автоунаасы сатыкка чыгыптыр. Азыр маалымат кагазын көрөбүз. Так, Нексия бир сатылат, жылы 99, объем 1.5, простой мотор, баасы 140 000 сом, телефону 779 75 94 94. Демек, мына ошо Ланос экөө бир адамдын машинасы экен. Так, Ауди ээси ким экен? Ауди сиздер э? Так, могул жерде Ауди 80 автоунаасы чыгыптыр базарга. Так, бир сыйра алды артын карап койсоңуздар болот. Так, бул жерде ээси бар экен, коробка механика. Ауди жылы канча? Жылы 87. Ассалому алейкум. Жылы 87, объем 1.8 болсо керек э? Объем 1.8. Мотору кандай? Мотор жакшы. Мотор жакшы, ходовка жакшы. Только миниш керек, ходовой жасаш керек. Ходовой жасаш керек э? Баасы канча, баасы? 90 000. 90 000 сом э? Мынакей, арзан автоунаа издегендер 90 000 сомго дал ушул Ауди турат. Телефону 778 67 65 53 номерге кайрылсаңыздар болот. Так, 07. Так, 07ге кызыккандар мынакей алды артына бир карап койсоңуздар болот. Жигули издеп жаткандар. Так, мынакей салону, абалы негизи жакшы эле. Жылы канча 07 эски? Жылы 2006. Инжектор мотору? Инжектор мотору. Пулу канча, пулу? 120. 120 000. Жылы 2006, баасы 120 000 сом. 1.6 объем болуш керек э? Инжектор мотор, 1.6 объем. Телефон? 78 менен. 78 менен? 67. 67. 65 53. 67 65 53. Мына ушул номерге чаласыздар. Так, Матиз. Матиздин ээси бар экен э? Кана, кимдики Матиз? Сиздикиби? Мына. Матиз эки туугандар. Күмүш түсү. Матиз эки автоунаасын издеп жаткандар мынакей көрүп койсоңуздар болот. Кузов негизи таза экен, алды арты таза. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, коробка механика. Так, мынакей потолоктору дагы таза, кондиционер бар. Ауди, Матиз жылы канча? 2002. Кең, бери кең ака. Жылы 2002. Объем 0.8 э? 08. 0.8. Жылы 2002. Корейский болуп калабы? Корея, Корея. Корейский болуп калат. Баасы канча? 250 деп турабыз. 250 000 сом. Түшүп бересизби? Эми сүйлөшөбүз да ал жагын. 200гө бүтөбү, 200гө? Жок. Бүтпөйт э? 200дөн Ичине жогору. Кошот э? Кутуңуздар мына. 200 000ден дагы бир аз кошот экенсиздер, ошондо мына машинаны аласыздар. Абалы жакшы, мотор, Абалы коробка. жакшы, ходовой бар жок жакшы. Ходовой, мотор, коробка баары жакшы. Баары жакшы. Пулу канча, пулу? 250 дедиңиз, э? Телефон айтыңчы. 0770. 0770. 71. 71. 55 55. 55 55. Мына ушул номерге чаласыздар. Нома сизге кызыккандар. Көрдүңүздөр. Корейский, жылы 2002 экен. Туугандар. Так. Мерс Сешка. Ээси бар экен Сешканын. Мына С класс Мерседес автоунаасына издеп жаткандар. Россия темир номеринде экен. Так, ээси жок окшойт, салон жабык, коробка механика экен, туугандар. Так, мына жерде Мерсешка, так, объем 2,3, компрессор, расход 8-9 дейт. Полный электропакет, жылы 97, центр замок, баасы 250 миң сом. Телефону 779 63 35 17 номерге чалсаңыздар болот. Ээси ушул жерде окшойт, ачып коюптур мынакей. Да, мынакей. Машина жакшы экен, мына эмеден жасагандан карасаңыздар, панелди жакшы жасаптыр. Люк бар экен. 250 миң сом дейт, арзан экен, туугандар. Бир баалашып көрүңүздөр, колдон чыгарбаңыздар. Так, бул Opel, ээсин көрбөдүм. Эми бул четтен дагы бир сыйра көрүп кетет, мынакей катар көрүп турасыздар Аудилерди. Булардын азыр ээлери жок экен. Азыр бул жактан сурап кете беребиз. Там мына 07. 07 кимден болду? 07 сизден, а? Так, мынакей. Аппак 07 издеп жаткандар, жакшылап көңүл буруңуздар. Даже тонировкасы да жок экен. Жакшы караганда. Мынакей, алды артын бир карап койсоңуздар болот. Так, салону мынакей. Таза, машина өтө жакшы абалда экен. 07 жылы канча, келиң? Келсеңиз, 2000 канча? 2011. 11? Жылы 2011. Объем 1,6 болсо керек, э, булар, э? Инжектор мотор. Баасы канча? 350. 350 миң сом, а? Машина тазабы дейм, өтө. Өтө таза. Кем болобу? Сүйлөшөбүз. Кем болот, а? Телефонду айтыңчы. 704 менен. 704 менен? 33. 33. 78 44. 78 44. Базарыңыз берсин. Мына ушундай 350 миң сомдук нелер экен бул. Так, Матиз 3 автоунаасы чыгыптыр. Кып-кызыл. Мына алды артын бир көрүп койсоңуздар болот. Маалыматын көрөлүчү. Матиз 3 Европа экен, туугандар. 2007, объем 1. 6-7, коробка механика. Мына ушул экрандагы телефондар аркылуу байланышсаңыздар болот. Салам алейкум, кандайсыз? Пулу канча, пулу? 330. 330 миң сом, а? Кем барбы? Кем бар, а? Так, мына. Кем бар? Сүйлөшөбүз дейт. Так, Матиз, мынакей көрдүңүздөр, салону жакшы. Абалы жакшыбы? Чириги жокпу? Азыр баарын сурам көрүп кеткен соң кандайсыз? Жактан тартып коёбу? Жакшы. Кайсы машина? Матизби? Так, мына. Сонун жанында дагы бир Матиз турат. Так. Матиз 2 экен бул. Өзбекстан. Мен өзүм Матизди 5-6 жолосун айдап көргөм, ошо айтып кетейин, Өзбекстан. 94 миң пробег, 2010, свежий. А, 94 миң пробег. Оформлениясын өзүм кылдым, бир апта болду. Жылы 2010. Свежий перегон. Свежий, эч ким айдай элек менен. Эч ким айдай элек, а? Өткөрүп бересиз сразу. Сразу өткөзүп берем. Да, баасы канча, баасы? Баасы 270 миң, түшүп беребиз. 270 миң, түшүп бересиз, а? А, орус. Мына алдыда кичине краска коюп турган жерлер бар, а? Мелочь иштер, а? Бул Телефон айтың, телефон. 221. 221. 13. 13. 43 50. 43 50, а? Бишкектен келгениге 2 күн болду. Мына ушул номерге чаласыздар. Жакында эле келиптир бул. Машина негизи абалы жакшы экен. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Баткендеги ар суббота боло турган машина базарды дал ушул жигиттин Кудайберди ушундай YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Бул YouTube каналы Баткендеги белгилүү Салам Медиа порталынын YouTube каналынан дагы, андан сырткары биздин дал ушул каналыбыздан дагы көрүп турсаңыздар болот. Бул машина базарынын бааларына. Ишиң жакшыбы? Зор, зор иш. Не только машина базары, эме, мал базары тартабыз, өрүк базары тартабыз. Кеңири кирип, биздин каналга лайк басып, мына чабарманын. Өрүк базарга мен барбай койдум да көптөн бери. Жакшы эле экен баасы. Арзандап кетти кичине. Арзандап кетти. Арзандады деген. Кийинки жума барайлы, а? Болду. Кеч болуңуздар. Улантайлы анда. Да, могул жерде эки Нива турат да, туугандар. Ушул эки Ниваны көрсөтөйүн дагы, андан кийин тиги көрүп турган кызыл Мерседес көрсөтөйүн, анан жыйынтыктап коеюн, а? Бул Нива кимден болду, мына бирөө? Менен. Носу сизден, а? Так, мына. Тоо ташка жаз келди, жайлоого, тоо ташка айдаганга Нива издеп жаткандар мына ушундай Нивага жакшы көңүл буруңуздар. Бул баасын азыр билебиз. Абалын сиздерге бир сыйра сыртын көрсөтөйүн мынакей. Баллондору жакшы экен, протекторлору чек-чек турат. Так, салон мынакей, көрдүңүздөр. Салону жакшы, машинаны жакшы эле караган, туугандар. Так, машинанын жылы 2001 экен, объем 1,7, баасы 250 000 сом кем бар дейт. Телефону 0707 70 19 73, 0706 06 38 39 номери аркылуу байланышып көрөсүздөр. Баасынан кем болот бираз? Болот. Түшүп бересиз. Түшүп берем. Жакшы клиент болсо. Түшүп берем. Болду. Бул көрдүңүздөр. Эми могул жерде дагы бир Нива турат, узунураагы. Скала Титан. Бир айланып көрсөңүз шуну. Джип кылып коюптур мынакей. Артына запаска коюп койгон. Ниванын ээси бар, а? Да, мынакей, салонун караңыздар. Эй. Охо, мунун ичинде кең эле семья менен дальныйга чыгып жүрсөңдөр болот экен. Тоо ташка өтө жакшы, асты бийик. Жылы канча? Жылы 2001. 1,7. Пулу канча, пулу? 250. Баягы немелери иштейби? Читирбиди баягы кошуп ажыратып бүт баары. Ошонусу жокпу, а? Ошонусун коюш керек, а? 5000 турабы? А, болду. Ошону коюш керек экен, жанагы передоктор деп коет, ошону кошуп туруп, төрттө ажыратып кайра бөлүүчү механизмдер бар, Ниваларда билесиздер. Баасы 250 000. Кем болобу? Телефон айтыңчы. 0220, 0220 менен, а? 76 66. 76 60 16. Мына ушул номерге чаласыздар. Төрт эшиги бар Нивага кызыккандар. Так. Могул жерде дагы бир Мерседес сиздерге көрсөтүп кетейин. 124 кузовдагы Мерседес автоунаасы. Издеп жаткандар көрсөңүздөр болот. Жылы 90, объем 2,3, 9 расходу бар. Баасы 240 000 сом кем болот. Телефону 0222 86 00 11, телефон аркылуу байланышасыздар. Мерседес автоунаасына кызыккандар. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушул менен Баткен шаарындагы базардагы, машина базардагы автоунаалардын бааларын билип берип, бул чыгарылышты дал ушул жерден жыйынтыктайм. Андыктан комментарий жазып, лайк басып, биздин каналды колдоп кетиңиздер. Биз болгону сиздердин комментарий, лайкка гана муктажбыз. Күн сайын дал ушул каналдан сиздерди кызыктырган чыгарылыштарды көрсөтүүнү уланта беребиз. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.